Ассалому алейкум, кыргыз элим! Сиздер менен «Ачык айкын» каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Монуну силер жардам берип атасыңар элге. Шайлоон, мен барсам деле, шайлоонун жыйынтыгы башкача. Жок, сен барбай койгондун кесепетинен ошондой болот. Эгерде сен барып, мыйзам бар, өзүңдүн добушуңду берип, өзүң ошол жерге эки байкоочуну коюп, баягы корейдин кара жашыгы чыгарып берген кагазды көтөрүп алып, чуркап кетип, сабатсыз болбой, токто, кол санайбыз. Мен муну корейдин кара жашыгына ишенбейм, муну төк, мен кагазды көрөйүн, колум менен өзүм санайын деп санап, могунча экен, көрдүңөрбү? Үч кишиге көрсөт, көрдүк, кол кой, мөөр бас. Ким өзгөртө алат? Эч ким өзгөртө албайт, эч ким өзгөртө албайт. Мына ошондой талаптарды коеюн деген жигиттер менен кыздар болсо, акырын четке чыгарып туруп, чөнтөгүнө тыйын салып, бара берчи. Эмне кыласың? Бара берчи. Эми биздин эле ушул жер өзгөрүп кетсе эле, бирдеме болмок деле кой, андан көрө мен могуну ал да, бара бер десе, алкымдан аксап алып кетип калып атпайбы. Мына оорунун эң башталгыч жери кайда жатат? Коррупцияга каршы күрөшөм дейт. Коррупцияга каршы күрөшө албайсың, себеби сен өзүң коррупция жолу менен келгенсиң. Элдин добушун сатып алуу — бул коррупция. Мыйзамда көрсөтүлгөн акчадан тыш акча сарптоо — бул кылмышкерлик. Бүгүнкү президенттиңдин президенттик макамда олтурушунун өзү чоң суроо жаратат. Себеп мен эмес, анын аппарат, анын штабынын жетекчиси болгон Фарид деген бир жигит Ниязов өзү кыйкырды: фонддон сырткары эбегейсиз көп акчалар кетти Жээнбековден деп. Эсиңиздеби? Эмне болуш керек? Легитимдүүлүк жөнүндө маселе болуш керек. А эгер сиз бир эле момундай бир бирөөгө таандык болгон кесени уурдап алсаңыз, сизди ууру деп атпайбы? Ууру деп атат. А сенин келечегиңди уурдап кеткен кишини сен ууру дей албайсыңбы? Ууру эки түрдүү болот экен: бирөө сенин буюмуңду уурдайт, бирөө сенин келечегиңди уурдайт. Түшүнүп атасызбы? Сенин балдарыңдын, сенин неберелериңдин тагдырын, келечегин уурдайт. А ошол уурларды эл көтөрөт, башына көтөрүп алып. А бир кесеңди уурдап кеткен ууруну өлүңдү көрөйүн, мына бул ууру экен, атаңды озурайын, мына ууру экен деп көкүрөгүнөн түртөт. Болгону кесеңди уурдаптыр, а сен келечегиңди, өлкөңдү, тагдырыңды уурдап кеткен кишини эмнеге көкөлөтөсүң, колуңа көтөрүп алып? Же буга да чоң көп акыл керекпи түшүнүш үчүн? Мына ошол келген депутаттар, келген министрлер — бул соода. Сен добушуңду 1000 сомго саттыңбы ошол депутатка, ал депутат келип сенин келечегиңди 1000 долларга сатат. А ошол 1000 долларга ким сатып алат дейт? Министр сатып алат. Эмне үчүн? Добуш алат. А ошол келген министр сенин келечегиңди 10 000 долларга сатат. А ошону министр кылган президент өлкөнүн тагдырын, өлкөнүн келечегин миллиондогон долларларга сатат. Демек, булактын башы сен экен го. Коррупция сенден башталып атыптыр го. Коррупция менден башталып атат. Мен добуш берип, ит болуп атам, мен алкымымды тыя албай атам деп ар бир кыргызстандык өзүнө мындай караш керек дагы, жоопкерчилигин сезиш керек. А бир киши оңдой албайт, бир киши өзгөртүп жибере албайт, эгерде бүтүндөй эл ошого туура мамиле жасабаса. Мына Харун ар Рашид деген аябагандай белгилүү падыша болгон, халиф. Ошол киши айтат да: мен бир булакмын дейт падыша. Эгерде а жер жердеги райондун, областтын акимдери, жетекчилери, министрлер — булар өзөн суудан агып келген суулар дейт. Эгер мен таза болсом, алар кир болуп, мени өзгөртө албайт дейт. А эгер мен булак катары таза эмес болсом, дейт, өзөн суулардын пайдалыгынан, тазалыгынан пайда жок, дейт. Не деген философия, не деген салыштырмалуу! Мындан жөнөкөй, мындан жалпак, түшүнүктүү тил менен кантип түшүндүрүү керек? Мага көпчүлүк сиздин кесиптештериңиз айтат да, сиз мындайраак жалпак тил менен түшүндүрсөңүз деп. Мындан жалпак кайсы тил бар? Силер кайсы саясатчыны көрдүңөр Мадумаровдон артык ашык кыргыз тилинде жеткиликтүү кылып сүйлөп түшүндүрүп бергенди? Көрсөткүлө анда, могуга окшоп сүйлөгүлө деп бирөөнү көрсөткүлөчү. Кимге окшоп сүйлөшүм керек? Спикериңерге окшошум керекпи, президентиңерге окшошум керекпи, премьериңерге окшошум керекпи, депутаттарыңарга окшошум керекпи? Кимиңерге окшошум керек акыры? Өкүнүчтүү. Жогоруда шайлоо, коррупция менен күрөш деп калк шайлоо келатат. Эми бул боло турган нерсе да. Биринчи чоң лозунг «Биз коррупция менен күрөшөбүз» деп келишет да. Бул кулактын кужурун алып бүткөн бул сөздү тээ мен бала кезден бери эле угуп келатам. Бирок иш жүзүндө эчтеке жок. Деги эле бул коррупция менен күрөшүү мүмкүнбү? Ушул эле суроого улай сизге. Мадумаров эгерде өлкө башчылыгына келсе, ушулардын баарын оздуктай алабы? Жана биринчи эмнеден баштайт? Мына сиз азыр өзүңүз мага эскерттиңиз. 2007-жылдагы бир интервьюңузду көрдүм дедиң, э? Түк өзгөрбөптүрсүз. 2007-жылдан бери көз карашыңыз дагы өзгөрбөптүр деп атасыз. Эми 2007-жылдан бери 13 жыл өтүптүр. Ошол кезде мен 42 жаштагы жигит болсом, бүгүн 55теги жигит. 42 жаштан бери өзгөрбөгөн Мадумаров эми өзгөрүшү мүмкүнбү? Өзгөрбөйт. Адам туулганда ушундай болуп туулат. Коррупцияга каршы күрөш дегендин аны күрөшүп кыйкырып отуруунун кереги жок. Өзүң жебе, бүттү. Өзүң бирөөнүн арам бир кесе чайын ичпе. Өзүң бирөөдөн бир сокур тыйын алба. Бүттү. Коррупция деген ошол замат мууну өлөт. Коррупция деген бул тирүү жан эмес да, качып жүргөн жаныбар эмес да, аны кармап алып жок кылгандай. Коррупция сенин алкымың да, жанагы айткан. Өзүң жебе, өзүң ичпе, өзүң уурдаба, бөтөнгө уурдатпа. Эч кандай күрөшүүнүн кажети жок, өзүнөн өзү тып токтойт. Мына Малайзиянын президенти Мухиндра Махамад 92 жашында кайра алып келишти. Эл мажбур болуп, эл кайрадан муктаж болуп, 92 жаштагы кишини кайра алып келди. Быйыл 95те. 7 күндө, бир жумада өлкөдөн уурдалып кеткен 52 миллиард долларды казынага төктүрүп койду. Кыйкырган жок, бакырган жок. Айтты: сен, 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 сен уурусуң. Өзүнүн досун баш кылып туруп, премьер-министрди, өзүнүн кесиптеши, партиялашы ордуна коюп кой деди. Ошо кишинин үйүнөн канча КАМАЗ накталай акча ташыды? Ондогон КАМАЗ накталай акча ташыды. Казынага алып келип төктү. 52 миллиард долларды казынага төктүрүп койду. Эч кандай кыйкырыгы жок. Демек, эгерде башчы, жетекчи, мамлекеттин башында турган киши бир коюп туруп столго ушундай болот десе болот. Ага мыйзам жетишпейт, анан жанагы прокуратура жакшы иштебей атат, баягы милиция жакшы иштебей атат. Бул шылтоо. Сен алсызсың, сен арсызсың. Жакшылап карагыла, күрөштү күчөткүлө. Жок, өзүң күчөн, өзүң тазалан. Сенин жаныңда жүргөндөргө өтө доомат коюп атабы? Бул ууру, бул ууру, бул ууру деп. Текшер. Текшер. Эгерде сен ошолорго чатыр болуп, аларга тил тийгизбей, өзүң коргоп аткан болсоң, сен коррупционер биринчи өзүңсүң. Анан кантип күрөшөсүң? Акаев айтпады беле, коррупция 7-кабатка чыгып кетти деп. А 7-кабатта 4 эле киши отурат да. Логика барбы? Коррупция жетинчи кабатка чейин чыкты дейт. А ким отурду жетинчи кабатта? Өзү администрация башчысы, премьер министр, биринчи вице премьер, төрт киши отурат. Кимиси, айтчы анда, кандай дейсиз? Жөнөкөй экен. Ага мына жердеги ыйманы таза, мекен сүйүү сезими күчтүү, жетекчилик касиети менен туулган, өзүн өзү ошого даярдаган, өлкөнү ушунчалык даражада сүйгөн, мына дүйнөнүн рахатына караганда аркы дүйнөнүн рахатын эңсеген, бул дүйнөдө эч кимден коркпогон.